саламатсыңарбы оқушылар. окуучулар мына теп қайрадан біз қырғыз тіл сабагыбызды баштайбыз балдар сілер билесиңер елімізде ең асыл сөздер бар Сөздің башы учурашуу саламдашуу дейт анысыңарындай қырғыз еліндегі ең бірінші саламыбыз арбаңыз деп да айтылады. ал эми арбақта бар болыңыз дейді. батасы құдай қолдосын дейт қосу өмірлі бол ал эми каалоосу тукумуң өссүн дейт кайраты ар дайым кудайга тобо кылалы дейт демек бүгүнкү сабагыбызды жакшы саламдашуу менен ар бириңерге өмір тілеп тукумуңар өссүн бар болгула деген жакшы тілек менен сабагыбызды баштайбыз бүгүнкү сабагыбыздын темасы балдар сүйлөмдүн бас жана айкындоочу мүчөлөрү E, e анын e, ичиндеги е, ээнин грамматикалык түзүлүшү тууралуу маалымат алабыз бүгүнкү сабакта сүйлөм мүчөлөрү алардың бөлүнүштөрү жана Э тууралуу түшүнүк алабыз ээнин түзүлүшүн жана анын милдетин кайсыл сөз түркүмдөр аткарарын аныктайбыз ээнин оозеки жана жазу кептеги ордун мисалдар аркылуу таап талдап үйрөнөбүз балдар силер билесиңер сөздөр качан сүйлөм мүчөлөрү боло алат кыргыз тилиндеги сөздөр толук мааниге ээ болгон сөздөр бар жана өз алдынча турганда маани бербеген сөздөр бар демек толық мааниге берген сөздөр сөз түрдө сүйлөм мүчөсүнүн милдетин аткара алат демек сүйлөм тутумунда туруп башка сөздөр менен байланышып синтаксистик бир милдет аткарганда гана сүйлөм мүчөсү боло алат бирок сүйлөм мүчөлөрүнүн баары эле сүйлөм түзүүдө бирдей милдет аткара бербейт Мисал алып көрөлү апалар ырдап жатышат апалар мээримдүү болушат мына бул жердеги балдар апалар деген сөз сүйлөмдүн ээси болот ал эми ырдап жатышат деген сүйлөмдүн баяндоочу апалар мээримдүү болушат Мунда балдар кандай болушат мээримдүү болушат сүйлөмдүн баяндоочу ал эми апалар сүйлөмдүн ээси ал эми сүйүн апа түшүндүрүп берүүдө берди, угуп жатат деген сүйлөмдөрдү карайлы Bunda emne kılıp çatat? düşündürüp beri Bayan doğucu. Kim düşündürüp beri de? apa. Suylömdü neyse. Aleme ikinci suylömdü. Uğup çatat. Bayan doğucu. Aleme kim uğup çatat? Kuday berdi. Suylömdü neyse. Demek baldar biz bu yerden suylöm müçelörü. Başcan aykındoğuş müçelörü tuğralı. төмөнкү класстарда толугу менен маалымат алганбыз ошондой болсо дагы сүйлөм мүчөлөрү кандай болуп бөлүнөт мына ошол тууралуу бүгүн дагы кененирээк түшүнүк алабыз балдар силер билгендей сүйлөм мүчөлөрү өз ара канчага бөлүнчү эле жакшы демек сүйлөм мүчөлөрү өз ара экиге бөлүнөт баш мүчө жана айкындоочу мүчө ал эми баш мүчөлөрү ич арадагы экиге бөлүнөт э е... cana bayan doğuş. İyi e, ar vakta bir sızık mene sızık berilet Alemi bayan doğuş. E, i̇ki sızık mene berlet. Aykın doğuş Öz ara üç kö bölünüt. Birincisi anık doğuş. Tolkun sızık mene berlet. E, i̇kincisi toluk doğuş. Üzük sızıklar mene berlet. Alemi üçüncüsü bışık doğuş. Yüzük çekit sızıklar mene berlet. Ekranı gönül buraylı baldar. мына сілер экрамдан биздин улутубуздун баалуулуктары болған қалпақ, комуз бізді чеп қатары құршап тұрған тоонун сүретін көріп тұрасыңар. Ақ қалпақ ала тообузга символдоштурулган баш кейін болып саналат Ақ қалпақ эмне болып саналат баш кийим болып саналат баяндоочу ала символ символдоштурулган қандай ала тообузга эмне аққалпақ есе. Қомыздан комуздан дабышы жаңырып жатты эмне қылып жатты жаңырып жатты эмнесе дабышы ээси эмненин карт тарыхтын аныктоочу эмнеден қомыздан толуктоочу улуу мекені біз үшін чеп болып құрылған. эмне кылган курулган қан тип чеп болып, бышыктоочу эмне үчүн мекенибиз үчүн толуктоочу эмнелер тоолор ээси кандай тоолор улуу тоолор сүйлөмдүн аныктоочу эми балдар биз бул сүйлөмдөрдү талдоо жүргүзгөнүбүздүн себеби мурдагы өтүлгөн темаларга ылайыктап бүгүнкү темабызды кошуп айтып кетебиз демек мен бекеринен кечээ бүгүн ертең деген нерсени экрандан көрсөткөн жоқмын. эми балдар біз сүйлөмдүн баш мүчөсү ээ жөнүндө түшүнүк алып жаткандан кийин ээ деген сөзгү кандай түшүнөсүңөр бул сөз сүйлөм мүчөсүнө карата гана колдонулабы ойлонобуз сүйлөмдүн ээсин биз кантип табабыз ээ кайсы жөндөмөдө турат анын милдетин көбүнчө кайсы сөз түркүмдөр аткарат деп ойлойсуңар Э сүйлөмдүн башка мүчөлөрүнө багынабы мына ушул сүйлөмдөрдү ушул суроолорду балдар жооп азыр издеп көрөлү демек бұлар тууралуу алғашқы маалыматтарды биз алганбыз ошентсе дагы тактоо киргизип толуктайлы ээ деген сөзгө Çin E degen bu birinci manesinde kocoyun öz mençigine tiyelü mülk'tün baylıktın cana başkalarından başkar ucu su kocoyunu bileviz. İkinci bir nereseni başkara paydalanabilgen cönün bilgen adam cönünde çin Alemi Alimi üçüncü çinük dö. Bu tilgetiyelü gramatikalıcaktan sülüm dögü oydu negzin eylegen sözdü biz. ээ деп айтат демек сүйлөмдүн баш мүчөсү ээни башка мааниде дагы түшүнсөк болот екен э балдар Емі балдар кандайдыр бир кыймыл аракетти жасоо Атқару үчін, аны ишке ашыра турган нерсе кубулуш адам жана башка болуға тийиш мына ушул нерсенин кубулуштун жана башканын атын биз эмне деп İyi e, edip atab korset demek iyi e, süyülüm dütüzücü ne gizlerdin biri bolup tesebbet et Emeci intiksar az nerseni caktı kubuluştu okuyanı cana başkanın atın atap korset gün baş mücelürdün biri süyülüm esi iyiyi atalat misal kalp görülü. bozuydun dündüğü açılıp durat. эмнеси түндүгү эмнеси деген суроого жооп берүү менен сүйлөмдүн болды. Біз биз улуттук баалуулуктарды керек Ұлттық баалуулуктарды сақташыбыз керек ким Біз сүйлөмдүн ээси Кешке жаған жамғыр қарға айланды Қарға айланды эмне Жамғыр Сүйлемді ээси ал жақсы күндөр ырысын шашып күтіп жатат degen sülümdü emneler kündür sülümdün eyesi. Demek baldar biz bugün sülümdün müçelörü anın içindeki baş müçe turalı malumat alıp Demek baş müçelör eyekige eye cana bayan doş bolup bölümlerün bildik. Demek biz bugün e degen emneken degen anıktadık. Cana e Öz aldınca kanday tüzülüşkü belgilerge bolut. Mınavuş olur cöndü, kengili çünü kalavuz. ээнин мүнөздүү белгилери сүйлөмдө сөз болуп жаткан нерсенин кубулуштун атын билдирет экинчи ар дайым атоо жөндөмөдө турат суроолору ким эмне кимиси эмнеси кимдер эмнелер канча нече жана башка суроолорго жооп берет үчүнчү сүйлөмдө башка мүчөлөргө баш ийбейт тескерисинче ал башка мүчөлөрдү өзүнө багындырып турат эми балдар ээнин дағы атооч жөндемеде турушу грамматикалық формасын билдирет экен ээнин жөндемеде жөндөмөдө турушу мүнөздүү белгиси болуп эсептелинет экен ээнин атооч жөндөмөдө турушу баяндоочуко көз каранды эмес экендигин аныктайт экен демек ээ атош жөндемеде ғана турат егер башка жөндөмө мүчөлөрүн кабыл алса анда ал ээ болбой калат демек ал эмне деген сөз демек ээнин милдеттен аткарган сөз түркүмдөр предметтик мааниде гана колдонулат башкача айтканда затташып кетет демек балдар біз сүйлөмдөн зат атооч сөз түркүмдөрү аткарган ар кандай толық толуктооч мүчөлөрдү да билип жүрөбүз эгер алар ошол милдеттерди аткарып қалса, анда ал затташып кеткен экендигин билишибиз керек эми балдар биз айтып жатқан е сөз түркүмдөрү аркылуу кандай болуп берилет башкача айтканда ээнин милдетин кайсыл сөз түркүмдөрү келип аткарат биринчи зататуочу сынатоочу санатооч ататооч тактоочу сөз түркүмдөрү жана ошондой эле атоочтуктар жана кыймыл атоочтор ээнин сөз түркүм катары келип милдетин аткарат эми балдар бұл жерден биз атоочтуктар менен кыймыл атоочтор этиштин өзгөчө формалары экендигин дагы белгилеп көрсөттүк демек ушул сөз түркүмдөрдөн ээ келет экен мисалга келтирели балдар адам эмгеги менен даңктуу эмгеги менен даңктуу ким адам кайсыл сөз түркүмү болду Сабаққа бардығы қатышты. Қатышты кім? Бардығы. ким деген суроого жооп берди ал милдетін мілдетін ат милдетин ататооч сөз түркүм аткарды билимдүү Билгенін иштейт билгенин ким деген суроого жооп берүү менен затташып кеткен сынатооч ээлик әйілік аткарды атқарды. 250 оңғы қалдықсыз бөлінеді. Қанча, оңға калдыксыз бөлүнөт эки жүз элүү сан атооч ээлик милдетти аткарды тойбос тогузга да ыраазы болбойт тогузга да разы болбойт ким тойбос демек атоочтуктун бас деген мүчөсүнүн негізінде ээлик милдетти аткарды зат ташып кетті балдар баш кесмек бар тил кесмек жоқ. Мұнда эмне бар баш кесмек бар эмне жок тил кесмек жок Мұнда кыймыл атооч ээлик милдетти атқарды. Жетінші сүйлөмдө аз кордук эмес ач қордық дейт Мұнда балдар аз деген эмне аз деген тактоочу сөз ээлик милдетти атқарды. эми балдар баш мүчө болгон ээ түзүлүшүнө қарайдағы дагы канчага бөлүнөт Сіздер бұл тууралуу маалыматыңар бар білесіңер. демек екіге бөлүнөт Біріншісі жөнөкөй ээ екіншісі тутумдаш ээ жөнөкөй ээ деп эмнени айтабыз мисал келтирели жөнөкөй же лексикалык бир гана білдірген билдирген татаал сөздөр жөнөкөй е деп аталат демек жөнөкөй ээ бир гана сөздің келет же болбосо бір лексикалық манені туюндурган татаал сөздөн да келиши мүмкүн экен мисалы айлана аппак түстү жамынып кооз болуп калды эмне айлана мына бул жерде айлана деген ээлик милдетти аткарды кандай ээ болду жөнөкөй ээ болду анткени бир гана сөздөн турду экинчи тутумдаш ээ тутумдаш ээ деп эмнени айтат экенбиз синтаксистик жақтан ажырағыс тізмекте тұрған сөз айқаштары, туруктуу сөз айкаштары тутумдаш ээ деп аталат мисалы ичи тардық жакшы сапат эмес эмне жакшы сапат эмес ичи тардық». демек бұл жерде ичи тар деген туруктуу сөз айкашы эмне деген суроого жооп берүү менен ээлик милдетти аткарды демек ичи тар деген екі сөздү биз ажыратып салууга болбойт Бұлар ар уақта туруктуу болып жүріп. жүрөт мына ошентип балдар биз бүгін ээнин түзіліші, анын бөлініші, ээге таңдық болған белгілер тууралуу маалымат алдық. Емі келгілі балдар оқу китепти ачалы андағы айрын айрым бир іштеп менен балдар сілердің оқу китебиңерден мына мындай Біз ушул ар бір сөзді қайсыл сөз түркүмү екендігін азыр анықтайбыз. демек бұл сөздер бізге ең қатары сүйлемді кездесіші керек демек азыр сөз түркүмдөрүн экрандан көріп тұрасыңар, ар бір сөзді қайсыл сөз түркүмү екендігін тақтап білейлі. Зататоч сөздерді анықтайлы. Су суу жакшы бақыт Бақыт. Дарақ. зат эмне Зататоч. эми кызыл Сынаточ. бактылуу кандай Сынаточ. Санаточ сөздерді аныктайлы эки Санаточ. бирөө Санаточ. ататооч сөз түркүмдөрүн тиги Ататоч алар ататооч тактоочу сөздөрдү аныктайлы эртең тактооч жана кечээги тактооч сөз ошондой эле эчтин өзгөчө формалары болгон атоочтуктарды аныктайлы унчукпас ким унчукпас атоочтук жана ким ээликкен атоочтук эми кыймыл анықтайлы. аныктайлы ырдоо кыймыл атооч жана умтулуу кыймыл атооч демек балдар биз мынакей сөздөр аркылуу кайсыл сөз түркүм экендигин аныктадык эми балдар ушул берилген сөздөрдү сүйлөмдөрдө ээ катары алуу менен сүйлөм түзүшүбүз керек албетте айрым сөздөрдү катыштырып биз сүйлөм түзгөнгө аракет кылалы суу төмөн карай агат кичипейилдик адамга жагат дейт мында балдар ээси кайсы болду албетте суу экинчи кызыл түстөрдүн эң ачыгы түстөрдүн ең ачыгы кайсыл кызыл же болбосо эмне деп да суроо берсек болот сүйлөмдүн ээси эки жуп сан болуп эсептелет жуп сан болуп эсептелет канча эки канча деген суроого жооп берүү менен балдар сан атоочу сөз ээлик милдет аткарды алар кыргыз элинин эсинде калышат кыргыз элинин эсинде калышат кимдер алар алар деген сөз ат атооч сөз түркүмү ээлик милдет аткарды кечээги ар бирибизге сабақ болды. ар бирибизге сабак болду кайсы кечээги же болбосо эмне деп та сұрау берез, түркімі, да суроо беребиз тактооч сөз түркүмү ээлик милдет аткарды унчукпас кайда болсо да унчукпайт эмне кылбайт унчукпайт ким унчукпас демек атоочтук ээлик милдетти аткарды ырдоо ден соолукка чоң жардам берет ден соолукка чоң жардам берет эмне ырдоо мында балдар ырдоо деген кыймыл атооч ырда деген сөзгө о деген кыймыл атооч мүчө жалганып кыймыл атоочту билдирди демек сүйлөмдө ээлик милдетти аткарды эми балдар дагы удаа эле төмөндөгү экрандағы сүйлөмдөргө толуктоо келгізіп. қайсыл сөздер елік милдет атқарат, жана қайсыл сөздер қайсыл сүйлемгі таандык кендеген дағы анықтайлы. Келгілі, алдында мынакей жашыл үші, жашу, менет, абийир сөзі, асылы деген сөздер кездешіп тұрат. Ушыл сөздерді ар бир сүйлемгі туура қойсық, біз сүйлемден толық бір мани алалауыз анда ғана ой қалем дептерлері дептерлерибизди алып жазып ордуларына олы Емі балдар мен ойлойым, сілердағы, алдындағы сөздерді, ар бір сүйлемгі тура қойып, сүйлемді манесен ашып бер алды деп демек баштайлы Бірінші сүйлемді үчөө келе жатышат келе жатышат канчоо Үчі, сүйлөмдө сан атауыз, сөз ээлик милдет аткарды сөзү деген сөз кайсы сүйлөмгө жалганды демек жакшынын сөзү жанга сеп дейт жанга сеп эмнеси сөзү зат атоочу сөз ээлик милдет аткарды Абир адамдын наркы дейт адамдын наркы бул эмне экен зат атоочу сөз ээлик милдет аткарды балдар Жашоу деген сөз демек мақсатсыз жашоу маңызсыз деген сүйлемді бізге бер алды демек жашоу деген мұнда, сөз дағымында қимылаты кыймыл сөз ээлик милдетти аткарды мээнет Дөлөткө жеткізет дөөлөткө жеткизет эмне мээнет мында дағы зат атоочу сөз түркүмү ээлик атқарды. ар нәрсенің асылы бар эмнеси бар асылы бар асылы деген ээлик милдет аткарды жашыл жашоонун уланышы жашоонун уланышы бул эмне же кандай жашыл сынатооч сөз затташып кетүү менен ээлик милдет аткарды мына ошентип балдар биз бүгүн китептеги көнүгүүлөр аркылуу дагы сабагыбызды бышыктап алдык мен баардыгыңарга терең ыраазычылык билдирем Sebebi ar biringer depterge yazıp oltursanlar gerek. Anda gelgile dağı savağımızdı bışık davalış üçün testik tapşırmalar işte iştep görülü. Testik tapşırma. Sülümdögü E'nin tüzülüşü. A variantı tutumdaş tat al. B variantı jönököy ilma. V variantı jalan tutumdaş. G variantı jönököy tutumdaş. Kanavaldar oylonu кайсыл варианты туура экендигин аныктайлы эң жакшы демек г варианты жөнөкөй жана тутумдаш болуп бөлүнөт экен экинчи сүйлөмдүн курулушун шарттап сүйлөм тутумунда синтаксисттик милдет атқарып турган сөздөр же сөз айкаштары белгілейбіз. а варианты сүйлөм мүчөсү б варианты сөз мүчөлөрү в варианты айкындоочтор г варианты аныктоочтор Қана сілерді билет деп эсептейм демек туура жообу кайсыл албетте а варианты сүйлөм мүчөсү үчүнчү тесттик тапшырма жакшы адамдың ақылына жамандық келбейт сүйлөмдөгү алды сызылған сөз сүйлөмдүн қайсы мүчөсү ол эсептелинет демек жамандық деген сөзді анықтайбыз. а варианты толуктоочу б варианты ээси в варианты бышыктоочу г варианты аныктоочу Жақшы, демек жақшы адамдың ақылына жамандық келбейді. Жамандық деген сөз бұл, сүйлемдің есі болды. э эмне деген суроого жооп берді. Төртінші тестік тапшырма Емнеге келбейт екен. деген көміз көді қалған сүйлемдің есін тапқыла дейді. а варианты ал б варианты биз в вариантында мен г вариантында сен дейт кана көмүскөдө қалған сүйлөмдүн ээсин аныктайлы Емнеге келбейт екен. қайсыл жаққа қарат айтылып отат балдар Ең жақшы. демек ал а вариантында ал екен. Бешінші тестік тапшырма ал қаны бекті бүгін ғана көрі болтырады. Затат сүйлөмдөгү сүйлемдегі аныкта дейт балдар зат атоочу сөз қайсыл сүйлөмдө албетте ал, ал қаныбек. демек біз. а варианты Е, e, б варианты бышыктооч в варианты толуктооч г варианты аныктооч демек қаныбек деген адамның аты зат атооч сүйлөмдө қайсы милдетті атқарды балдар эң толық тоғыштық милдетті атқарды табыш жөндөмөсүндө турду дагы тике толуктооштук милдет аткарды мына ошентип балдар биз бүгін сүйлөм мүчөлөрү жана андагы бөлүнүштөр тууралуу толугу менен кеңири маалымат алдык мен бүгүнкү сабак ар бириңерге жакты деген ишеничтемин балдар келгиле убакытты текке кетірбей, убакыт деген учкан куш дейт демек ар бир убакытты биз туура пайдаланып келечек жолубуз үчүн жакшы ийгиликтүү іштерге жетше берейлі. анын ең жақсы жолы бұл білім алуы. анда бардың арға білім алғыла, білімді болғыла деген жақсы тілек тайту менен бүгінкі сабагыбызды жыйынтыктайбыз Амандықта кийинки сабақтан көрүшкөнчө сақ саламатта қалғыла.